Мындай иш чараларды өткөрүүнүн маанисин жана жалпы эле EFC тууралуу айта кетиңизчи. Ну, сейчас Биз, Кыргызстан, биринчи орундабыз, Азия экинчи орунда. Алдыда чет өлкөлөрдө дагы турнир өткөрөбүз. Еще за границей проводим турнир. Эмне себептен бул жака келдиңер? Бүгүн бул жакта кызыктуу күрөштөр болот, көргөнү келдик. Бирөөнү колдоп жатасызбы? Ооба, досум катышып жатат, бүгүн аны колдогону келдик. Анда ага ийгилик каалайбыз. Рахмат. Ал көп убакыт бою даярданды беле? Ооба, ал аябай катуу даярданып, эмгектенген, жакшы күрөш көргөзөт деген үмүттөмүн. Бул жакта бүгүн эмне кылып жүрөсүз? Биз досубузду, кесиптешибизди колдогону келдик. Көпкө даярданды беле? Аябай эмгектенип даярданган. Анын чыгышын күтүп отурабыз. Его выход. Ийгилик каалап коюңуз. Нурсултан, сага ийгилик каалайбыз, биз сени менен. За тебя. Эң негизги приз эмне, билесизби? Ооба, билишим боюнча, унаа. Бирөөнү колдоп жатасызбы? Ооба, Азизди колдоп жатабыз. Ага ийгилик каалап койсоңуз болот. Азиз, сага ийгилик каалайбыз. Негизги утуш эмне экенин билесиз да? Ооба, унаа. Ошол себептен күрөш катуу болот деп ойлойсузбу? Чем обычно. Ну, может, Балким, да, будет. болушу мүмкүн, көрөбүз. Увидим дальше. А пока то, что Буга чейинки күрөштөр сизге жагып жатабы? Как бойцы выступают. Биринчи раунд, биринчи күрөшчүлөр. Азиз жакшы күрөш көргөздү. Азаматтар, көрүнүктүү күрөш болду. Было всё отлично. Что вы можете в целом Бул сказать, күрөштөрдүн какие эң особенности негизгиси таких боёв? эмнеде? Вот что главное? Главное оставаться. Эң негизгиси өзүңдү башкаруу болуп саналат. Мен профессионалдуу күрөшчү катары бул нерсени жакшы билемин, сезип жатамын. 61 килограмм салмагында мен чемпионмун. Алар азыр гран приге күрөшүп жатышат. Мен болсо уюмдун негизги чемпионумун. Азыр кийинки чемпион ким болот, көрөбүз. Посмотрим, кто станет чемпионом. Ар бир күрөшчүгө ийгилик каалайбыз, күрөштөр жаракатсыз өтсүн. Чтобы бои проходили без травм и все было отлично. Баардык көрөрмандарга күрөш жагууда жана атмосфера дагы эң сонун. Бизге дагы баары жагып жатат. Мы тоже довольны. Биринчи кезекте сиздин күрөшчүңүздүн жеңиши менен куттуктайбыз. Чоң рахмат. Даярдыкта кандайдыр бир өзгөчөлүктөр болду беле? Ал утаарын билдиңиз беле, ишендиңиз беле? Ооба, гран при алаарына ишеничтемин. Жакшы формадабыз, даярдандык, тең талашуучулар дагы татыктуу. Алдыда оор күрөштөр күтүүдө. Что в целом можете Турнир сказать боюнча айта о кетиңизчи. турнире? Аябай жакшы дайындалган турнир. Бул лиганын президенти дайыма жакшы турнирлерди өткөрөт. Президент этой лиги. Жаш балдар ушундай деңгээлде өзүн көргөзө алаары үчүн мен кубанычтамын. Вы как рефери, Рефери как катары айта проходят кетиңизчи, бои? күрөш кандай В целом, өтүп жатат? пару слов. Спорт сүйүүчүлөрүнө салам! Күрөштөр мыкты деңгээлде өтүүдө. Бул бизде экинчи гран при өтүп жатат жана, албетте, экинчи унаа. Толугу менен баары сонун өтүүдө. Все четко, все супер. Организация прям бомба. И спасибо Нитро. Жана Нитрого рахмат. Нитро ичиңиздер. Пейте Нитро.